Ассаламу алейкум, урматтуу «Ош кабар» каналынын көрүүчүлөрү, биздин кадырлуу катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн 2020 жылдын 8 ноябры. Биз Ош шаардык борбордук унаа базарына келдик. Бүгүнкү баалар кандай? Биздин канал менен чогуу көрүңүздөр. Каттала элек болсоңуздар, катталып коюңуздар. Чыгарылышыбыздын башында эле мына апапак Honda Jazz үлгүсүндөгү автоунаа турат. Объему 1.5, 2006 жылы чыгарылыптыр. Юбкалары бар. Американский вариант экен, 1.5, чыгарылган жылы 2006, 556 46 26 52 номери менен байланышсаңыздар болот. Honda Jazz үлгүсүндөгү автону издеп жатсаңыздар. Эч кандай чийилген жерлери жок. Мына салонун дагы көрсөтсөм. Автомат. Honda Jazz үлгүсүндөгү рестайлинг автоунаасы, көк цветтеги, чыгарылган жылы 2006, объем 1.4, баасына 460 миң сом кеми бар деди бул көк Жазды. Расход 7-8 литр, автомат. 0774 78 77 78 79 менен 79 17 48 номери менен байланышсаңыздар болот экен. Жаз ак түстөгү Honda Fit үлгүсүндөгү автоунаа экен, 2001 жылы чыгарылыптыр. Объему 1.3, баасыны 380 миң сом кеми бар деди. Экранда көрүп турган 74 менен 92 93 93 24 94 220 менен 69 73 17 номери менен байланышсаңыздар болот экен. Артындагы мындай ачып коюптур, артынан дагы салонду көрсөтө кетебиз. 1.3, 2001 жылы чыгарылган оң рулдуу Honda Fit. Honda Jazz үлгүсүндөгү сол рулдуу механика автоунаасы, механика, чыгарылган жылы 2006 жылы чыгарылыптыр, 1.3 объемдо. 300 канча колго тийиши, 335. Кызыл Жазды колго тийиши 335 деди. 2006 жылы чыгарылган, механика. 0776 50 00 56 706 менен 55 96 95 номерине кайрылсаңыздар болот, эгерде кызыл Жаз үлгүсүндөгү автону издеп жатсаңыздар. Арзаныраак Honda Fit үлгүсүндөгү автону издесеңиздер, бул унааны көрүңүздөр. 2002 жылы чыгарылыптыр. Баасыны 290 миң сом кеми бар деп турат мына базарда. 2002 жылы чыгарылган, бир аз косметикалык жумуштары бар экен. Мындай Honda Fit, капотунда дагы бир аз иши бар. 290 миң деди. Крыласы алмашкан экен, түшүп берет экен. 1.3, автомат. 74 менен 19 41 94 же 501 менен 24 06 94 номери менен байланышсаңыздар болот, арзаныраак Fit издегендерге. Honda Fit үлгүсүндөгү автоунаа, чыгарылган жылы 2002 жылы чыгарылыптыр. Объему 1.5, 370 миң сом деп жазып коюптур. Экранда көргөн номерлер менен байланышсаңыздар болот. 2002, 1.5, Honda Fit. Honda Fit Aria, 2003 жылы чыгарылыптыр, 1.5 объемда, баасыны 360 миң сом деди. 509 080 087 номери менен байланышыңыздар, Fit Aria'сын издеп жатсаңыздар. 1.5 объем, летний дөңгөлөктөрдө турат. Артынан дагы тартып көрсөтүп өтүп кетебиз. 2003 жылы чыгарылган Honda Fit үлгүсүндөгү автоунаа, 1.3 объемдо, 345 000 сомго бербедик дейт. Окончательный цена 350 000 сом дейт. 350 000дин тегерегинде ушундай автоону издеп жатсаңыздар, экранда көрүп турган, 370 000 деп коюптур. 0770 37 11 11 номери менен байланышыңыздар. Акыркы токтогон ценасы 350 000 дейт, 345 000 сомго бербептир. 2003 жылы чыгарылган Honda Fit үлгүсүндөгү автоунаа, 1.5 объемунун көлөмү, Volvo TR 370 дейтин баасына, 2003 жылы чыгарылыптыр. 0700 93 21 78 номерине байланышсаңыздар болот. 2002 жылы чыгарылган Honda Fit баа болуп жатат. 1.5 болгон жерден ошол. 1.5. 300гө ойлонот. 340 000 сом баа беришип жатат азыр. 5000 сом талашып турушат экен. Реалдык баа болуп жатат ушул жерде. 340 000 сом учурда баа берип жатышат. 217-ге саттым. Ушул автоунаа сатылыптыр. Россия темир номеринде 217ге. Жылы кайсы экен дейсиз? 2003 жылы, 1.3. 1.3 экен. Келгенде сотканы курсак болот деген. Toyota Ist 1.3, 2003 жылы чыгарылган, баасыны 350 000 деди, кечиресиздер. Номерин дагы айтып коебуз: 0708 94 77 88 номерине кайрылыңыздар. 2004 жылы чыгарылыптыр. Бул Fit үлгүсүндөгү автоунаа, 2003 жылы чыгарылган унаа алыныптыр. 1.3, 350 000, 350 000 сомго сатылыптыр ушул. Убагында акы төлөнбөгөн автоунаалар базардан чыгуусуна тоскоолдук жаратып, авто тыгындар жаралууда. Honda Fit Aria 420 000 дейт, 380 000 сомго берем дейт. Honda Jazz үлгүсүндөгү автоунаа, 2003 жылы чыгарылыптыр, 1.4, 355 дейт колго тиер. Экранда көрүп турган 0558 844 355 же 790 955 744 номерине чалыңыздар. Honda Jazz механика издеп жатсаңыздар. Honda Jazz автомат, 420 000 сом деди баасыны. 2004 жылы чыгарылыптыр. 1.4, 420 кеми бар экен. 0700 40 34 18 номери менен байланышсаңыздар болот. Honda Jazz үлгүсүндөгү автоунаа, механика, чыгарылган жылы 2003 жылы чыгарылыптыр. 1.3, баасын 400 000 сом деди. 555 48 04 00, 555 52 22 92 номери менен байланышсаңыздар болот. Jazz сол рулдуу, 1.3. Honda Jazz 2004, 1.4, баасыны билебиз. Jazzдын баасын 420 000 деди, механика. Номери 554 96 56 96, 550 менен 39 00 39 номери менен байланышыңыздар. Honda Jazz үлгүсүндөгү автоунаа, автомат, рестайлинг экен. Жылы 2007, 1.4, Көңүл буруңуздар. Электропакет полный. Баасыны 420 000 сом дедим. 0990 04 87 78, 999 04 66 67 номери менен байланышсаңыздар болот. Жоголгон жетонго Автомат. 300 сом айып салынат. Honda Jazz үлгүсүндөгү автоунаа, 390 000 сом деди баасына. 2002 жылы чыгарылыптыр. 552 05 05 04 номери менен байланышсаңыздар болот. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү Honda үлгүсүндөгү, Honda Fit, Honda Jazz үлгүсүндөгү автоунааларды тарттык бүгүн. Көптөн бери өзүңүздөргө маалым болгондой, машина базарга чыга элекпиз. Комментарий жазып коюңуздар, кийинки базарлардан биз сиздер айткан унааларды тартып берүүгө аракет кылабыз. Саламатта калыңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар.